Ассаламу алейкум дагы бир жолу, жалпы жамаат, жалпы биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, достор. Бүгүн буюрса 22 август 2026 жыл, аптанын бүгүн алтынчы күнү болуп калды. Аптанын бүгүн ишемби күнү, достор. Ноокат шаарындагы валюта курс бааларды мен сиздерге адаттагыдай тааныштырамын. Бир лайк менен кирип келиңиздер. Саат болсо мына 13:11. Мына ушул сааттардагы Ноокаттагы валюта курс баалары: Доскредо банкта сатып алуусу доллар 87,40, евро 101,60, рубль болсо 1,030 тыйын, 1,03 тыйын. Анан негизи билесиздер, азыр банктар түштөн кийин эки эле банк иштей баштайт. Экинчи банк болсо мына Капитал банк: доллар 87,30, евро 101,60, рубль болсо 1,03, 03 тыйын, 0,30 болуп калат. Туугандар, каналыбызга катталып, ар бириңиздер мүмкүн болушунча мына ушул чыгарылышты колдоп көрүп туруңуздар. Анан буюрса подписка болуп койсоңуздар, сиздерге күнүмдүк валюта курс баалары так даана жетип барып турат. Байчу банк рубльду 1,030 коюптур, доллар 87,30, евро болсо 101,70. Негизи так, туугандар, алтынчы күнү курстардын абалы мына ушундай болуп атат. Көрүп атасыздар, апта аяктап атат. Буюрса рубль жакынкы апталарда дагы көтөрүлүп калышы мүмкүн. Так, обменниктерди көрсөтүп коеюн, акча алмаштыруучу жерди. Рубльдин абалы туп туура 1:1 экен. 1000 рубльиңиздер 1000 сом, доллар болсо 87,40 экен валютчиктерде. Каналга катталабыз, лайктан басабыз, туугандар. Сөзсүз түрдө күнүмдүк валюта курс бааларды билип тургусу келгендерге жөнөтүп койсоңуздар, так даана, так маалымат сиздерге жетип барып турат.